Бул набор мындай экен, кыздар. Мына кайчысы экен, кухняга иштете турган. А могул болсо, бул баягы курчута турган, эмне деп коет бизде, курчуткуч экен, бычактарды курчута турган. Баардыгы өзүнүн эмеси менен экен, орду менен экен. Мынуну ойлойсуң да, аябай оор депчи, бирок мындай өтө жеңил эмес, өтө оор эмес, аябай удобный экен. Мен аябай оор болсо кантип, мына темир болсо деп ойлодум эле, бирок колдонгонго ыңгайлуу, сонун экен. Мен ушул бычактарды жаңы келгенде, Фаберликке жаңы катталганда алганмын, азыр до сих пор иштетем. Ушунчалык бышык, сонун. Баары бир фирманыкы, баары бир заводской, Россияныкы, колдонгонго аябай ыңгайлуу. Мына жердин даже мындай открывашкасы бар экен. Мына жерде карасаңар, мындай кылып алсам болот экен. Советую всем, сөзсүз алгыла, өзүңөргө үйгө колдонгонго алгыла, кыздар. Бул женская энергияны баягы көбөйтө турган, бир сонун настроение тартуулай турган нерселердин бири да. Биз колдонгон сайын жыргап колдоно турган, көргөн сайын көңүлүбүздү көтөрө турган нерсе. Аялдарга, кухняга керектүү, эң керектүү.